Саламатсыңарбы менин сүйүктүү окуучуларым. Бүгүн силер менен биз адабий окуу сабагын өтөбүз. Маанайыңар жакшыбы, балдар? Келгиле анда баарыбыз жагымдуу маанай түзүп, күн нурун төгүп жылмаят, биз да баарыбыз жылмаябыз. Эң сонун, балдар. Анда бүгүнкү сабагыбыздын темасы сөз оюндары. Сабактын максаты силер табышмак сөз оюндарынын маанисин түшүнөсүңөр. Көркөм окуп, табышмактын жандырмактарын табабыз. Эпчилдикке жана тапкычтыкка көнүгөбүз. Сабактын максаты түшүнүктүү болдубу, балдар? Келгиле эмесе, бүгүнкү сабагыбызды баштайбыз. Анаграмма. Адегенде табышмакталган сөздү таап, андан кийин ал сөздөгү айрым тамгалардын ордун алмаштыруудан жаңы сөз алынуучу сөз оюну болуп эсептелет экен. Мисалы, жолборс түстүү бир өңдү жакшы ойлонсоң табасың, тамгаларын которсоң бир идишти аласың. Ойлонуп көргүлөчү, балдар, бул эмне? Азаматсыңар. Чаар, чара. Качыратып, кар басып, кыш мезгилде кийесиң, алмаштырсаң тамгасын, өкүнүчтү билесиң. Бул эмне экен, балдар? Тапкылачы. Туура айттыңар, балдар. Бул өтүк, өкүт. Кийинки оюнду карайбыз, балдар. Ал логогриф деп аталат экен. Бул табышмакталган сөздү таап, андан кийин ага мүчө уланса, же кемитилсе, же кошумча тамга кыстарылса, жаңы сөз келип чыгуучу сөз оюну болуп эсептелет. Анда чогуу окуйбуз, балдар. Шатырата санасаң, бирдиктеги бир сан, ны тамгасын уласаң, баалуу асыл металл. Бул эмне экен, балдар? Туура айттыңар. Ал алты жана алтын. Эң жакшы, балдар. Анда дагы угабыз. 3 тамгадан аты бар. Ушул айды ким сүйбөйт? Башына саа уласаң, анда желге үлпүлдөйт. Бул эмне экен, балдар? Эң туура. Бул май, саа май. Эң жакшы, балдар. Анда кийинки табышмакты угабыз. Топ эмес, бирок жели көп. Айыл эмес, бирок эли көп. Бир үндүүдөн өзгөргөн. Бул өзү деги кандай сөз? Кана ойлонгулачы, балдар. Эң туура. Бул шар жана шаар. Балдар, кийинки сөз оюну метаграмма деп аталат. Бул табышмакталган сөздү таап, андан кийин ал сөздөгү бир тамганы башка тамгага алмаштыруудан сөздүн мааниси өзгөргөн оюн ыр болуп эсептелет. Келгиле анда баарыбыз чогуу угабыз. К тамга менен башталса, кишинин болот жашы. Т тамга менен башталса, турган үйүңдүн аты. Бул эмне экен, балдар? Курак жана турак. Туура айттыңар. Баш тамгасы үй болсо, жашоочу жайың. Үй ордуна у койсо, короодогу малың. Эң сонун. Бул үй жана уй. Соңку тамга ты болсо, айыл жери элестейт. Ты ордуна кы койсо, короодогу малың. Бул эмне экен, балдар? Туура, элет жана эшек. Балдар, бул сөз оюндары абдан кызыктуу бекен. Анда кийинки сөз оюну шарада деп аталат. Ал ар бири өз алдынча сөздү түшүндүргөн. Эки сөздү бириктирип окуганда негизги табышмакталган сөз алынуучу оюн ыр болуп эсептелет. Анда чогуу окуйбуз. Ичкенин бир атына кошуп жазсаң бир түстү, бир буюмду окуйсуң, асемдеп тарап чач күтчү. Бул эмне экен, балдар? Туура. Бул тарак. Биринчиси бел боо, экинчиси түз. Кураштырып окусаң, бир жакшы буюм жасаган уз. Бул эмне экен, балдар? Ойлонгулачы. Азаматсыңар. Ал курак. Силер абдан тапкыч экенсиңер, балдар.
Анда мен силерге кийинки сөз оюну менен тааныштырайын. Ал акро-ыр деп аталат. Бул баш тамгаларын кураштырып окулса, бир сөз чыкчу оюн ыр болуп эсептелет. Анда чогуу окуйбуз. Башы жалпак, аягы балчак, көзү тосток, аябай коркок. Карагыла балдар, баш тамгасын бириктиргилечи, эмне сөз келип чыкты? Туура, бака. Темирден аттын бутуна кадалгандын аты эмне? Карайбыз. Туура, бул така. Адам, айбан, бардыгы дем алгандын аты эмне? Баш тамгаларды карагылачы балдар. Туура, бул эмне экен? Аба. Мынакей балдар, бул сөз оюндары силерге абдан жакты деген ойдомун. Эмесе силерге тапшырма балдар. Бул сөз оюндарынын ичинен кайсынысы силерге көбүрөөк жакты? Сөз оюндарды көркөм окуйбуз. Ошондой эле силер да мына ушундай сөз оюндарын түзүп айтып бергиле. Сабакка көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Сак саламатта калгыла.